Москвада мекендештерин сабап тоногон уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Алар кыргызстандыктар. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен маалымдашты. Кармалгандар менен жабыркагандар таксомотордук фирмада иштешкен. Акчасын алдыргандар полицияга арыз жазуудан коркуп жүрүшкөн. Ички иштер министрлигинен билдиришкендей, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү өздөрүн Камчы Көлбаевдин тобундагы адамдар катары тааныштырып келишкен. Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгүнө белгисиз адамдар Москва шаары менен Москва облусунда Көлбаевдин атын жамынып, мекендештерин сабап тоноп жүргөн адамдар боюнча бир нече ирет маалымат келип түшкөн. Ушул жылдын июль айында аларга укук коргоо органдары тарабынан күч колдонуу менен тоноо беренеси боюнча кылмыш иштери козголгон деп айтылат маалыматта. Ыкчам издөө иш аракеттеринин натыйжасында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалган. Алардын 8 Кыргызстанда туулган. Колго түшкөндөрдүн 2 Москвадагы таксомотордук ишканада иштеп, мекендештерине салык салып келген. Аларга карата кылмыш иштери козголгон, бирок баш коргоо чарасына ылайык эркиндикте калып, тоноочулук ишин улантышкан. Кийинчерээк жабыркагандардын бири кылмышкерлер аны тапанча менен коркутканын айтып берген. Жабырлануучу унаасын сатып Кыргызстандан Москвага келген. Ал таксомотордук паркка расмий келишими жок ишке орношуп, ошол жактан Аскар жана Мадияр деген балдар менен таанышкан. Алар августтун башында жабырлануучуну коркутуп 1600 долларын, паспортун, телефонун жана башка баалуу буюмдарын тартып алган деп билдиришти Ички иштер министрлигинен. Аскар менен Мадияр ал жаранды токойго алып барып таксисттердин көзүнчө сабап, башкалар баш ийбесе аларды да ушундай тагдыр күтүп турганын айтышкан. 2018 жылдын октябрь айында уюшкан кылмыштуу топтун 2 мүчөсү кайрадан эле жабырлануучудан акча талап кыла баштаган. Ал мындай кордукка чыдабай кетип, акыры укук коргоо органдарына арыз жазган. Доо арызынын негизинде Аскар менен Мадияр иштеген жер тинтүүгө алынып, тапанча, белги коюлган 10,000 рубль, 54 айдоочулук бөлүк, кыргызстандык жарандардын 35 паспорту, 3 аскер билети менен саат табылган. Учурда колго түшүрүлгөндөр убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Эми документтердин ээлерин табуу иштери аткарылууда. Ошондой эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн дагы башка иштерге тийиштиги бар жогу иликтенип жатат деп айтылат маалыматта. Thank you.